Ат оюндары жаңыланган ат майданда өткөрүлөт, анткени кейиштүү абалга кептелген Ош облусундагы Төлөйкөн ат майданы толугу менен капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп жатат. Бүгүнкү күндө курулуш иштеринин 70 пайызы аткарылып бүткөн, учурда көрүүчүлөр үчүн отургучтар орнотулууда. Аталган ат майдан акыркы жолу дээрлик мындан 23 жыл мурда акталып, сырдалган. Андан бери бир да капиталдык ремонттон өткөн эмес. Мындан улам ат майдан зээн кейитерлик абалга келген. Эми ипподром эл аралык стандартка жооп берген талапта реконструкцияланууда. Бул өзү негизи биздин ат майдан 1985-жылы курулган. Ошо 85-жылы курулуп, ошондон бери ат оюндары өтүп жүргөн. Акыркы жолу 2000-жылы Оштун 3000 жылдыгында ушундай актоо иштөө сырдар жүргөн, мындай капиталдык ремонт болгон эмес. Азыркы мына курулгандан бери биринчи жолу ушундай капиталдык оңдоо иштерин өтүп жатат. Буга чейин уже ат майдан аварийный состояние түшүп калган болчу. Анда көк бөрү жана күлүктөр чуркоочу аянтчалар жаңыланып, кумдар себилген. Көрүүчүлөр үчүн 4000ден ашуун отургучтар орнотулууда. Келген конокторго унаа токтотуучу, тамактануучу жай сыяктуу башка зарыл чаралар көрүлөт. Сырткы сүйлөө платформасы да жаңыланган. Бул курулуштар үчүн республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, тендердик баасы 42 336 миңди түзгөн. Бизде 38 жумушчу иштейт, сапаты жооп берет, баары жайында. Өзүбүз график работа менен дагы кетип атабыз. Кудай буюрса, ошол бир неделянын тегерегинде бүтүп чыгып кетебиз. Курулуш иштеринин жүрүшүндө негизгиси сапатка басым жасалууда. Ошондой эле ипподромдун курулушу президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн жеке көзөмөлүндө. Негизги максат — ат сүйүүчүлөргө ыңгайлуу шарттарды түзүү, ошондой эле өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына карата ат оюндарын жогорку деңгээлде өткөрүү болууда. Албетте, сапатында көзөмөл жүргүзүлүп атат, ушу тийиштүү мамлекеттик органдар. Бүгүнкү күндө мынакей ушул локация бекерден тандалган жок. Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нуркожоевич да ушул майрамды өткөндөн кийин дагы ушул түздөлгөн, оңдолгон инфраструктура калсын деген таризде мынакей ушундай көп бир инфраструктураларды камтып тапшырмалар түшкөн. Анан кудайым буюрса, мына ушул көп, өзүңүз белгилеп кеткендей, көп жылдан бери ушул ремонтту талап кылган ушул объект эле бүгүнкү күндө ушул ат сүйүүчүлөргө да абдан жакшы, мындай бир жагымдуу шарттар түзүлүп атат. Ошондой эле Төлөйкөн ат майданына баруучу 5 чакырым жол дагы оңдолуп жатат, учурда асфальттоо иштери жүрүүдө. Мурун ушу кичине жолдо машиналар кысылып, кыйналчу эле. Баардыгы эле, бир эле бизге эмес, элдин баарына жакшы болуп, сүйүнүп атышат. Эми ушу күндөн күнгө эле сүйүнөбүз. Эми бүтүрүп берсе, жакшы болот. Оңдолгону сонун болуп атат. Мына тептегиз болуп, зуулдап машина менен жыргап калдык. Анан ушу мурда машиналар деле чуңкурлар толтура тыгылып, кыйналат эле да. Анан ушу окуучуларга деле кыйын эле, мектепке барып келгени тар эле да. Эске салсак, 31-август, өлкөнүн эгемендүүлүк күнүндө президенттин кубогу коюлган ат оюндары Төлөйкөн ат майданында өткөрүлөт. Ага өлкө президенти Садыр Жапаровдун катышуусу күтүлүүдө. Аталган ипподром 1985-жылы курулган, ал Ош облусундагы эң чоң ат майдан. Алмагүл Эркебай кызы, Эркинбай Бакиров, Ош ТВ.